турмушта жан дүйнөсүнө чоң жүк көтөрүп, сенин жакшылыгыңдын жаралышына себеп болгон, сенин бактың менен ырыскыңды кошо көтөрө билген адам болот. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун ошондой адамы өмүрлүк жары Мария Урматовна эле. Алар бири-бирине жолугушканга чейин бир топ эле даңгыр жолдун эки четинде, анча алыс эмес аралыкта замандын агымында зуулдап бара жатышкан эле. Ал кез көрсө керемет учур экен го. Чыңгыз Төрөкулович менен Мария Урматовна 30 жылдан ашуун убакыт бактылуу үй бүлөнүн түтүнүн булатышты. Мария Урматовна Залкар жазуучуга сүйүктүү жар, эң жакын досу жана кеңешчиси, жардамчысы болгон. Алардын аруу мамилелерине, бири-бирине жасаган астедил сыйына, жан дүйнөлөрүнүн кыйышпас ыргагына кимдер гана суктанбаган. Она сама была сиротой, да, вот Айтматов, он в каждом его романе, произведении есть мальчик-сирота. Но вот этот вот мальчик-сирота Айтматов, он встретил Марию Урматовну, девочку-сироту, и он о ней заботился всю жизнь. И он, конечно, я не могу сказать, что это была романтическая история до 80 лет, но это реально большое уважение друг к другу, как к личностям. Вот она понимала его, и она осознавала, что его миссия, она она уникальна. Да? Ему дали тот талант, и я не думаю, что можно этому научиться. Просто человек был рожден, ему дали вот этот талант, и она была тем рычагом, который помогал распространению того, что он мог дать человечеству. Я думаю, он заложил хорошую базу гуманизма для нас, кыргызов, которой мы должны придерживаться. Мария Урматовна Айтматова 1942 жылдын 13-июлунда Суусамыр өрөөнүндө 8 март айылында төрөлгөн. Атасы Нурмат Шатиев каза тапкан соң, энеси Гүлсүм Бакинова жалгыз кызын алып Фрунзеге келүүгө аргасыз болгон. Ошентип тайэнеси, энеси жана тайэжесинин колундагы эрке кыз Мария эркин өскөн. Тайэжеси белгилүү окумуштуу Гүлжамал Бакинованын тарбиясы, Илимпоздордун академиялык чөйрөсү Мариянын калыптанышына чоң таасир тийгизген. Тайэжеси жашаган Кыргыз Илимдер Академиясынын кызматкерлеринин үйү, илимий интеллигенциянын очогу эле. Атасынын аты өчпөсүн деп энеси Гүлсүн жалгыз кызына Мария Урматова деп атасынын атын фамилия кылып жаздырган. Я сама воспитана на книгах. Я с детства читала. И помню, я даже вот под одеялом закрывшись, там с лампочкой там читала. И хорошо, конечно, что в доме были книги. Вот, мама была, папа Гульжамал Бакинова, она была языковедом, и были у нее книги. И это, конечно, меня воспитывало. Я на литературе выросла. Но я, конечно, не было у меня такого жизненного опыта, как у Чингиза Төрөкуловича. У него уникальный жизненный опыт. А я просто городская девочка в детском саду, в центре Бишкека выросла, в русской школе училась. Но я очень много читала. И потом, когда я уже в киноинститут, в АВГИК поступила, это тоже сценарий, вот мы писали экранизации по Айтматову. Я на его произведениях училась. Мектепти эң мыкты баалар менен бүтүргөн Мария Урматова үчүн көптөгөн жогорку окуу жайлардын эшиги ачык эле. Бирок ал бүткүл союздук мамлекеттик кинематография институтуна тапшырууну каалаган. Ал тилек ал кездеги кыргыз жаштарынын көпчүлүгүнүн максаты эле. ВГИКте Болот Шамшиев, Геннадий Базаров баштаган Фрунзенин жаштары окуп жатышкан.
1961-62 жылдары Чыңгыз Айтматовдун Ботогөз чыгармасы боюнча кино режиссура факультетинин бүтүрүүчүсү Лариса Шепетко дипломдук иш катары Кыргыз фильм студиясында кино тартып баштап, ага режиссердун ассистенти катары Мария Урматова менен Динара Асанова бекитилген. Башкы ролду Болот Шамшиев, үн оператор Төлөмүш Океев, белгилүү киноактерлор Нурхан Жантурин, Даркүл Гүйүкова, Клара Юсупжанова бар эле. Мына ошол Ботогөз тартылып жаткан Анархайдын кең талаасы, Кенес Анархайдын шамалы менен аптабы режиссердун жардамчысы Мария Урматова үчүн кино тартуу түйшүгүнүн бир чоң сабагы болгон. Фильм тартылып жатканда чыгарманын автору Чыңгыз Айтматов киноэкспедицияга 2 рет келип кеткен. 40 градус ысыкта кино тартып жаткан Лариса Шепеткого ал таң берип, разы болгонун жазганы бар. Чыңгыз Айтматов менен Мария Урматовнанын бул биринчи кездешүүсү эле. Күнгө күйгөн жаш кызга жазуучу көңүл бурган деле эместир. Биз жардамчылар, ассистенттер Айтматовду алыстан эле көрдүк дагы анын талантына суктанып койдук. Айтматов келип кеткен соң чыгармачыл топто жандануу болуп калар эле. Канткен менен анын адамдык таасири ошондо эле күчтүү болчу деп Мария Урматованын эскергени бар. Я 60-х годов. Вот когда я учился в Авгике, она на год позже поступила. На год позже. На киноведческий факультет поступила. Вот. И мы в одном общежитии жили. В одном общежитии. Вот, общались. Но я ее до этого знал по киностудии. Вот. И она вот, я хочу сказать, она какая была студенткой в быту, вот мы общались. И потом стала женой Айтматова, супругой, вот такая же осталась. Совершенно не изменилась. Совершенно. Я шутил, говорил, Мария, ну теперь ты супруга Айтматова, ну ты должна быть, у тебя другая осанка, другая походка, взгляд. Она смеялась, говорила, ай, хоть что. Какая я есть, такая я есть. Она была очень скромная. И до конца жизни оставалась вот такой вот скромной, очень воспитанной, непритязательной, очень удивительная женщина такая, жертвенная, милосердная. Вот. Она так и осталась. жылдары Кыргыз киносунун кереметинин даңкы таш жарган кез. СССРдин Лениндик жана мамлекеттик сыйлыктарынын ээси жазуучу Чыңгыз Айтматов Кыргыз СССРинин кинематографисттер союзунун төрагасы эле. ВГИКти бүткөндөр Болот Шамшиев, Геннадий Базаровдон ал тургай Динара Асанованын таанымалдыгы ашып калган кезде ошол ВГИКтин сценардык факультетин бүткөн Мария Урматова 1975 жылы кинематографисттер союзунун алдындагы кино үйүнө сценарист рецензент болуп ишке орношту. Турмуштун чоң дайрасында улам бир жээкке урунуп, кагылып согулса да, бала кезиндегидей эле жумшак, акырын сүйлөп, моңая тарткан, берилген ишине тың жана ак сөөк бул жаш келинди күндөрдүн бир күнүндө Чыңгыз Айтматов байкап калган. Ошол күндөн өмүрүнүн соңуна чейин залкар жазуучу Чыңгыз Айтматов Мария Урматовнаны жанынан чыгарган эмес. Абдан жакшы жар болду. Анткени бир жагынан өзүнүн кесиби боюнча, билими боюнча жакын эле да. Ал өзү ВГИКтин сценарный факультетин бүтүргөн, өзү жазып жүргөн киши. Бир жагы, экинчи жагы китебин окуп, баягы китептин мазмуну боюнча дагы өз ара талкуу жүргүзүп, кандайдыр бир кеңештерин бергенге мүмкүнчүлүгү бар адам эле да. Ошонусу абдан пайдалуу болду деп ойлойм. Чыңгызга анан өзү адам катары, жубай катары дагы ушундай жумшак, абдан шарт түзүп берип иштегенине ушинтип аракет кылчу эле да, ошонусу жакшы эле.
всю жизнь, уже столько лет, и вот я помню, как она его всегда называла Чингис Турекулович. Да, никогда ни по имени, ты, никогда. Вот у нее была такая очень такая восточная смиренность, это явно была не Джамиля. Чыңгыз Айтматовдун жеке турмушундагы бул бурулуш кыргыз коомчулугунда катуу кабыл алынган. Элдин ичи, айрыкча шаар интеллигенциясы эмнегедир чалкасынан кетишти. Кыргызстан КП Борбордук комитети жазуучунун маселесин бюрого алып чыкмай болушту. Бул ызы чууда бир гана жазуучунун өзү сабырдуу эле. Чыгармаларында сүйүүнүн кимдин жазган, арзуу кол жеткис нерсе экенин сезген, бирок эртеңки күн кандай болорун бир жаратканга тапшырган Чыңгыз Айтматовдун кайраты бул жолу өзүнө зарыл болду. Адамдын акыл ою жеткен жерге жан чыдамы жете бергидей эмес деп кийин жазганы бар. Атактуулуктун да азабы тоодой тура. Көрө албагандар анын жеке турмушун кандай гана сууга шапшып чайкабасын, ал солк этпеди. Алдыда дагы далай чоң өзгөрүүлөр бар эле. Они вот, мне кажется, с Чингизом Турекуловичем друг друга дополняли. Он очень любил ее, так же, как она его любила и уважала. Они друг друга дополняли. И он, когда она рядом, он чувствовал себя уверенней. Когда я не бывала, он говорил: а Мария где? Мария кайда кетти? Вот, ему чего-то не хватало. Вот. И потом, когда она появлялась, он чувствовал себя увереннее. Переделкино деген bir деревня бар Москванын жанында. Мына ош жерде улуу жазуучулар, улуу адамдар Анна Ахматова, Пастернак, Вознесенский, Евтушенко, мына ушулардын бардыгы тең ошол деревняда, мындайча айтканда Москванын өзүндө турат дегени менен эс алып чыгарма жазган жерлеринин баары ушу жер болгон. Анткени ал жер дүйнөгө белгилүү эң бир касиеттүү жер. Мына ошол жерге менин бактыма туура келип калган экен. Композиторлор союзунан мага ушу жерден бир дача беришкен, убактылуу чыгармачылыкка өбөлгө болсун деп. Анан так эле ошо короодо Чыңгыз Төрөкуловичтер, мына Мареже, мынакей Ширин, Элдар бардыгы чогуу ошо жерде турган экен. Кубанычымды айтпаңыздар, мына ошо жерде биз бир 2 жылдан ашык туруп калдык. Токойдун арасы укмуштуудай сонун ажайып кооз жер. Мына ошо жерден мен көрүп калдым да, күнүгө 3 маал чай ичебиз. Кээде 4 маал болуп калат, кофе ичебиз. Ары бери басабыз, эс алабыз. Мына ошондо байкайт экенсиң. Ушул Мареженин үй турмушундагы Чыңгыз Төрөкуловичтин жанында жүрүп, жанагыдай жасаган жакшы иштеринин баарын өз көзүм менен көргөм да. Мисалы, баягы көпчүлүгү билбегендерге сабак иретинде айтып коеюн. Мисалы, чыгыш элдеринин, өзгөчө чыгыш аял затынын өзүнчө бир мүнөзү, өзүнчө бир менталитети бар эмеспи? Мени таң калтырганы, Москвада дагы барып бир топ жерлеринде чогуу жүрүп калдык. Ошондо байкасам, Чыңгыз Төрөкулович баягы көнүмүш адат боюнча алдыга басат, а Мареже акырын колу менен көрсөтүп, алдыга ушу бир 2-3 кадам алдыга бастырат дагы көзү менен акырын көрсөтүп коет, жанына бассаң дегендей кылып. Өзү эмнегедир артында ал кишинин сырт кийими, курткасы болобу, же плащы болобу, же пальтосу болобу, акырын колуна мындай көтөрүп алып, баякы ээчип келатат да. Анан мен бир жолу тамаша иретинде сурадым: "Я Мареже, эмне үчүн сиз алдыга өтпөйсүз?" Башка, мисалы, аял заты кээде колунан, каруусунан кармап, анан басат го десем, ал сен жокто мен ошентип басам. Ал эми мындай учурда жанагы чыгыш элдеринин аял затынын мүнөзүн дагы, анын
тартибинде сактап койгонубуз жакшы го деди. Мен ошону байкап, мынакей кемеңгердин келинчеги, аялы мына кемеңгер экен деп далай жолу байкадым эле да. Бул баягы четинен эле байкаганым. Үйгө мисалы коноктор келет. Эми жөнөкөй кишилер эмес. Мен эсимде Икеда деген дүйнөгө белгилүү Япониянын укмуштуудай адамы келди. Италиянын мен деген режиссерлору, сценаристтери келди. Дүйнөгө белгилүү актерлор, анан жазуучулар өзгөчө. Келип, үйгө конокко келгенде, тимеле чып-чыргасын коротпой, ар бир нерсесин микробуна чейин байкап турат да Мария эже. Аларды кантип тосуп алыш керек, аларды кантип узатыш керек. Мына ушундай жакшы нерселерди үйрөндүк элек. У нее была такая энергия и такая сила какая-то внутренняя. Она могла реально сподвигнуть кого-то на какие-то очень храбрые шаги, или же найти в себе какую-то силу, понять человека в трудной ситуации. Но она была очень сильной личностью, но очень скромной, и вот она выбрала, как сказать, ну такую вот роль в тени. Конечно, она была компаньоном и партнером по жизни самого Айтматова, который сверкал как яркая звезда. И вот, несмотря на всю ее физическую, духовную красоту, образованность, она посвятила свою жизнь Айтматову, его творчеству, и даже после его смерти вот все, чем она жила, это не были внуки, это было вот увековечивание памяти Айтматова, да, вот как она была его и как бы и музой, я думаю, она даже в каком-то смысле она была его консультантом, она его поддерживала, она его направляла. Многие жизненно важные вопросы, которые в корне изменили судьбу этой семьи, исходили именно от Марии Урматовны. 1989-90 жылдары Чыңгыз Айтматов иностранная литература газетасына башкы редактор болуп дайындалып Москвага көчүп кеткен. 1990-91 жылдары Бенилюкс өлкөлөрүнө СССРдин элчиси. 1994 жылдан Кыргыз Республикасынын Франция, Бельгия, Люксембург жана Нидерландтагы ыйгарым укуктуу элчиси болуп дайындалган. Эми Айтматовдардын үй бүлөсүнүн турмушу чөт өлкөдө өтө баштаган. Бул жылдар кызыктуу жана ар кандай окуяларга бай жылдар болгон. Я в свое время, в 1994 году, прибыл, значит, в посольство для организации его в качестве консула. И, конечно, когда я приехал, я застал Марию Урматовну в таком, знаете, осеннем, цветущем, пурпурном, так скажем, цвете. Она вот выглядела вот так красиво, вот, была свежа, молода, жизнерадостна. Вот, и как-то мы сразу начали, понимаете, организовывать посольство. И многие мероприятия, пиковый момент, вот когда мы приехали, это было вручение верительных грамот королю. Это была такая институализация в жизни каждого дипломата. Это действительно пиковый момент. И мы к нему вот готовились. И Мария Урматовна, она как-то сразу стала нашим другом, советчиком. Потому что у нас не было опыта пребывания за границей. Да, я закончил дипакадемию, но многое не зналось. И вот когда мы готовились к королю на прием, Мария Урматовна, как бы вот здесь вот сказано, рабочие моменты. Понимаете, мы во фраках. Вот, и она, как сержант, понимаете, поправляла, давала консультации. Вот Чингис Туркулович первый, потом я, потом Булат Узакович Утиров. Вот, выявляла какие-то недостатки. Например, ну, Чингис Туркулович одел эту ленту под фрак, а надо бы на фрак. Раз второе получилось так, что бантик, значит, самая эта бабочка у Утирова, она была перевернута, понимаете, она тоже обнаружила. Одним словом, мы, короче, значит, одетые, подготовленные, значит, подточенные, вот,
собираемся, значит, к королю. Мария Урматовна тоже как бы вот переоделась тут же, да, и вышли на строевой смотр и сфотографировались. Это вот, кстати, Ильдар нас сфотографировал, да. Потом приезжает, значит, дипслужба короля, мы едем, значит, во дворец, во фраках, значит, такой подъем, и нас при подъезде встречает королевский кортеж конный, сопровождает, мы подъезжаем, значит, человек в ливрее открывает двери, мы проходим, нас встречают, поднимаемся по лестнице, нас встречают, значит, в приемной, значит, адъютанты короля, маршал двора, и мы, значит, вот я, Сергей Косымкулов, значит, торжественно на вытяжку стоим, выходит король, значит, каждый, значит, из дипмиссии подходит, значит, приветствует короля рукопожатием, вот, потом, значит, Чингис Турукулович, вот, фото на память, вот, кстати говоря, основа этого музея, она началась вот с этой фотографии, как бы, да, одним из подборок. Потом уходят на беседу, ну и таким образом мы как бы институализировались в этом Брюсселе, теперь мы законно работаем, и встает вот как бы вопрос, понимаете, поиска здания для посольства, потом, значит, начинается дипломатическая деятельность по экономической части, вот, гуманитарной, начинаются будни. И как бы вот эти будничные какие-то, значит, вот вещи, связанные, ну, с общей жизнью колонии, да, они, конечно, опирались на Марию Урматовну. И она всегда принимала как бы деятельное участие и всегда как вот хозяйка собирала нас, да. Вот, мы ходили на представительские там вместе приемы, например, вот прием новогодний у короля. Вот Мария Урматовна, я, Чингис Турукулович, король Альберт II, Паола королева и принц Филипп. Он тогда был принцем, сейчас он король. Но всегда это сопровождалось, ну, каким-то подъемом настроения. Чыңгыз Айтматов менен Мария Урматовна Брюссельде Кыргызстан үчүн тарыхый көрүнүш, бүткүл дүйнөлүк соода уюмуна, республиканын мүчө болушуна жана Евробиримдик менен тыгыз кызматташтыкка жеке салымын кошкон. Мындан сырткары көптөгөн маселелер чечилген. 1996 жылдан 2006 жылга чейинки 10 жылдык аралыкта адабият боюнча Европада Чыңгыз Айтматов окурмандардын арасында биринчи орунду ээлеген. Жазуучунун китептери миңдеген тираждар менен басылып чыккан. Жить с таким человеком очень непросто. Творческий человек – это у него своя вселенная, и, наверное, даже не одна. Прочитают его односельчане, шикерцы, они скажут: да, это вот наш. Или читают где-то в Швейцарии или в Германии, говорят: это наш. Потому что он затрагивает самые сокровенные человеческие чувства. 2007-2008 жылдар шойкомдуу жылдар эле. Чыңгыз Айтматов элчилигин өткөрүп берип, саясаттын эки жүздүүлүк менен куулук шумдуктун курмандыгы болуп, канаты сынып өз үйүнө кайтып келди. Бул учур Мария Айтматова үчүн оор мезгил болгон. Өмүрлүк жарынын айтып дебей ичинен сызган абалын көрүп, анын көңүлүн тапканга, алаксытканга эле канча күч керек эле. жылдын 10 майында чет жерде Германияда Чыңгыз Турукулович Айтматов көз жумганда анын жанында серейип Мария Урматовна менен уулу Элдияр турду. Манастын сөөгүн канекейине кандай жүктөп келсе, ошондой эле күйүт менен Мария Урматовна Чыңгыз Турукуловичтун сөөгүн Германиядан Кыргызстанга алып келип, эл жерине берди. Артында калып уул кызына, неберелерине баш көз болгону менен ал өмүрлүк жарынын элесин бир саамда унутка калтырбады. И эта тактичность, воспитанность в ней была, как сказать, заложена не вчера, а заложена с генами, вместе с кровью.
Вот это вот осталось у нее. Я очень... И ушла она в мир иной. Скончалась она тихо. Тихо скончалась. Несколько дней до ее кончины я разговаривал по телефону. Она нормально разговаривала. И не было какого-то намека на то, что вот плохо себя чувствую, Гена. Знаешь, может быть, меня скоро не станет. Ты барбарамес пишешь, знаешь, может, мы последний раз разговариваем и так далее. Там такие эмоциональные всплески. Она нормально разговаривала. Гена, как ты? А через несколько дней ее не стало. Ее не стало. И она ушла тихо, спокойно, безропотно, с достоинством. Она прожила жизнь достоинством и ушла с достоинством. Оставила о себе такую светлую память. Мы не ожидали, и она не ожидала, и мы не готовились вообще к прощанию с матерью. У нас были большие планы на жизнь. Последние годы она посвятила написанию сценария сериала про детство Айтматова. Вот это была ее как бы цель, вот это вот закончить, отдать уже продюсерам, и потом она уже как бы, ну, да, она написала сценарий, мы передали продюсерам, сейчас это все сейчас как бы рассматривает телеканал турецкий ТРТ, и вот надеюсь, что ее, ну, то, что она последние годы вот, она очень хотела сохранить Айтматова для всех тех детей, которые как бы имеют трудное детство. А нынче, конечно, мы уже не читаем, и вот именно вот этот формат телесериала, который сейчас более воспринимаем современным обществом, современной молодежью, чтобы вот эти посылы о гуманизме, о том, что на планете в первую очередь нужен мир, вот эти все посылы, она очень как бы боролась за то, чтобы даже те, кто не читает, чтобы они столкнулись вообще с историей Айтматова, потому что у самого мальчика Айтматова была очень трудная судьба. И вот многие сейчас кыргызские дети, они проживают не лучшие времена, да? И она хотела, чтобы это было силой для нашей нации. Адам жакшылыкты жерден таап албайт, адамдан үйрөнөт деп Чыңгыз Айтматовдун жазганы бар. Мария Урматовна айтып калар эле. Чыңгыз Төреқулович мени тарбиялап алды. Көп улуу нерселерди үйрөндүм. Дагы эле үйрөнгүм келчү. Жаш баладай улутунган анын абалы дагы эле көз алдымда. Мария Урматовна Чыңгыз Төреқуловичка жакшы жар, балдарга мээримдүү эне, туугандарга күйүмдүү, досторду кадырлаган адам катары жаркын элеси эсибизде калат. Жакшыга жар болуу, жакшыга тең болуу ар кимдин эле маңдайына бүтпөгөн бакыт. Мына ошол бакыттын ээси Мария Урматовна Айтматова эле.